Geçegini belgilүү болгондой, Ороза айт быйыл 2 май күнү белгиленет экен. Ал тууралуу Борбор Азия Жумурияттарынын диний аалымдары бири-бири менен сүйлөшүп, макулдашыптыр. Бирок Кыргызстандын муфтияты бул күн дагы такталат дейт. Анткени ал айдын жаңырганы менен байланыштуу. Айдын жаңырганын так көрүү үчүн кээде муфтияттын өкүлдөрү тоого чыгып карайт. Анын үчүн атайын көрөгөч жигит дагы жалданып, ага атайын тапшырма берилет. Бирок күн бүркөк болсо, ай канчада жаңырганын так айтуу кыйын. Аксак Темирдин уулу небереси Улукбек Самарканды башкарган жана исламга берилген адам болчу. Бирок анын окумуштуулук даңкы дагы дүйнөгө тараган. Жана ошол Улукбек 15-кылымда эле ай канчада жаңырарын, кайсы күнү канчада жаңырарын бир нече 100 жыл алдыга санап чыккан. Ошонун жылнамасын эле карап көрсө болот эле. Андан тышкары дүкөндө сатылган кадимки календарда күн же ай кайсы күнү канчада чыкканы так мүнөтүнө чейин жазылган. Биз болсо 21-кылымда тоого чыгып айдын жаңырганын карайбыз.